Насыралиев Русланга ушул белегимди жылдын мыкты мырзасы деп тапшыралы деп официальный келип тапшырып кеткенбиз. Өзү жок болуп калып эле, кайра эле Бекбүүгө тапшырып кетебиз. Бүгүн да ала элек экен, бүгүн да көрдүм. Официальный тапшырып кетпей калсам дагы, өзүмдүн колума тапшырып кетсем деп ойлойм. Ушу менен үчүнчү жолу тапшыра албай отурам. Эми жылдын мыктысы эки дегенди бергенде тапшырат окшойм, я, Бекбүбү? Кудай буюрса, атын атаса куту сүймөт дейт. Бул балага дагы чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлүк бакыт таалай, узун өмүр каалайбыз. Атын атаса куту сүймөт дейт. Чын эле атын угуп көрүшүп жүрөбүз, бирок ушуну колуна тийгизе албай эле жүрөм. Сенин дагы эмгектериң, ушу эл журтуңа сол жасап аткан, кылган иш чараңды угуп атабыз, көрүп турабыз, катышып атабыз дегендей, ыраазычылык билдирем өзүмдүн атыман жана Чыгармачылык Макмал креатив коомдук уюму тарабынан. Биз көбүнчө чыгармачылык менен алектенебиз. Чыгармачыл адамдар, жазуучуларыбыз, журналисттерибиз бар. Биз ушул адамдарыбыз менен сыймыктанабыз. Дагы көптөгөн жакшылыктар болсун, жакшы күндөрдө, жакшылаган ийгиликтерде жолугалы.